16 мартта бизге карантин киргизилгенден баштап биз 20 марттан бери апам жана мен деген фонд түзүп, Эрнис Бөрүбаев, Сагын Эргешев, Талант Сагынбаев ушул 3 балам менен апасы баласы болуп чыктык эле, 4-өөбүз. Эсептеп көрсөк, 5000ден ашык адамга жардам берипбиз мына 1-июнга чейинки карантинде. Анан биздин үй бүлөбүздүн мүчөсү көбөйдү. Анжелика Кайратовна кирди, Бактыгүл Бадыева кирди, Азалия досум, Клара досум, кыз Сайкал. Кыскасы биз 9буз. Ошол 9убуз биригип, апам жана мен деп, мен апасы болуп, алар балдарым болуп, ушинтип биз чоң аттанууга чыкканбыз. Кудайыма шүгүр, ушул эжелерим бар экен, сиңдилерим бар экен, шернелештерим, сахналаштарым, мына алтын тамырлар, güzel кыздары, нурлуу кыздар, чет жактан мээримдүү энелер, ишкер кыздар деген ар кандай уюмдар бар экен, жамааттар. Ошолор баардыгы бизди колдоп, кыскасы баардык тараптан бизге жардам берип атасыңар. Мен сиздерге терең таазим этем. Кыргыздын жүрөгү башкача жүрөк экен. Кыргыздын жүрөгү баатыр жүрөк, көзү көрөгөч, айкөл эл экенбиз. Мына келген тумоодо башка чет өлкөдөгүлөр бизге аябай жакшы сөздөрүн айтып, ушундай таң калгандыгын керек болсо, ушундай кыргыз эли биримдиктүү экен, кыргыз эли бири-бирине мээримдүү экен, бири-биринин ал акыбалына ушунчалык күйүп турат экен деген чоң үлгүнү кыргыз эли көрсөтүп жатабыз. Мен аябай кубанычтамын. Ушул бизге, апам жана менге ишеним артып, канчалаган тыйындарыңыздарды салып атасыздар. Ошол келген тыйындарыңыздардын баардыгын биз дем алуучу аппаратка берип жатабыз. Кудайым буйрса, азыр саат 4-тө бизге аппараттарыбыз келет. Ушул 7 областтын эң алыскы райондоруна бөлүштүрүп койгонбуз. Кыргыз эли аттан жыгылса да салттан жыгылбайт дейт. Ошон үчүн кыргыз эли канчалык кыйынчылык болсо биз ошончолук күчтөп тоебуз. Ушул жерге атайын келип калгандан кийин биз ошол Роза Алкожанын Өмүр деген ырын Мирбек Атабеков окуучум экөөбүз мурда эле ырдап койгон экенбиз. Көрсө өмүрдүн таттуулугун, өмүрдүн ушунчалык кол жеткис даңгыр жолдо бийик, ушунчалык өмүрдүн таттуулугун азыр ошол өмүр ыры айткандай ошол жашоодо жашап жатабыз. Ошон үчүн баардыгыңыздарга жөнөкөй өмүр эмес, из калтырар, эсте кала турган, ушундай адамга жарык маанай кала турган өмүрдү каалайм. Бул сыноо адам затына Кудай Тааламдан сен жан дүйнөңдү 100-200%ке өзгөрт деген тумоо деп ойлойм мен. Себеби биз азыр эмне үчүн биригип калып атабыз? Ошол бириккиле, бири-бириңерге жакшы сөз айткыла, жан дүйнөңдү өзгөрт, муктажга жардам бер, кыйналгандын көзүн сүрт, ооруп аткандан кабар ал, бири-бириңер менен бирге болгула, бай, кедей, колунда бар, колунда жок дебей тегиз бололу деп. Бирөө ичерге суу таппай жатса, бирөө кечерге суу таппайт болбойлу, бирибизди колдойлу. Кабар сайтына терең ыраазычылык, сиздер менен мени байланыштырып, ушундай жаркыраган эли журтубузга алтын көпүрө болуп жатасыздар. Мен сиздердин баардыгыңыздардын маанайыңыздар көтөрүңкү болушун каалайм. Биз жеңебиз. Балдарыбыздын, кичинекейлердин алдында улуу ата-апаларыбыз сабырдуу болгонго чакырыңыздар. Мен да ошол ата-энелер катары, орто муун катары баардыгыңыздарды сабырдуулукка чакырам. Эгерде үйүңүздөрдө жолго чыга турган иш жок болгон болсо, үйдө отуруңуздар, гигиенаны сактаңыздар, огороддорду караңыздар, жакшы китептерди окуңуздар, жакшы ырларды угуңуздар, бири-бириңиздерге жакшы каалоо тилек айтыңыздар, эч качан жаман нерселерди ойлобоңуздар. Канча жакшы айтсак, ошончо тез чыгып кетебиз. Урматтуу замандаштарым, мекендештерим, баардыгыңыздарга эң бактылуу өмүр тилеп, мен сиздерге өмүр деген ырды ырдап берейин. Өмүр багытын таппай издеп, күйүп жансам да, өмүр тагдырда жан үрөкмен өңдөн ассам да, өмүр бакытты азап жандап түйшүк тартсам да, мен сени сүйөм өмүр, мен сени сүйөм өмүр жетерде бийиктикке кулап кал
тирилик белегин араң тердим, тар жолдо миң аксап жүзгүйсөм да, мен сени сүйөм өмүр, мен сени сүйөм өмүр, мен сени сүйөм өмүр, мен сени күтөм бардыңыздарга эң бактылуу өмүр, из калтырар, эсте калар, жапжарык өмүрдү каалайм. Биз Кудайым буйрса баарыбыз чогуу биргеликте жеңебиз бул келген сыноону.